Ассалому алейкум, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, урматтуу мал багуучулар, кой багуучулар, жылкы багуучулар! Кулактандыруу: Бишкек шаарында чөптөр пүшүп баштады. Чөп сатабыз, чөбөрөк көп. Бишкек шаары боюнча баардыгын бириктирип 10 000 сомго эле сатабыз. Келип ороп алам дегендер, бирок терип аласыңар. Мындай узун узун, бир көчө, бир көчө болуп, моундайга карасаңыздар, чөптөр бышып, моундай урук алып бышып баштаган. Ушу чөптөр сатылат. Сатылган 5000и мэрияга беребиз, 5000ин өзүм алам. Чөп сатып ала тургандар тоого чыгып, адырдан чөп оругондун кереги жок. Бишкек шаарын эле кыдырып оруп кетсеңер, жакшы болот. Сатып алам дегендер кайрылгыла. Адресибиз: Чүй, проспект Мира, Манас менен кесилишинде, филармониянын маңдайында офисибиз бар. Ошол жерге келсеңер, бөлүп бөлүп беребиз. Сатып алам дегендерге арзан эле сатабыз, кайрылгыла. Бишкек шаарында чөптөр бышып атат. Бышып кеткенден кийин оргонго болбойт. Азыр оруп алсаңар, жакшы болот.